Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасына көңүл коюп жазып алсаңар. Сабактын темасы туздардын гидролизи деп аталат. Бул сабактын жүрүшүндө силер гидролиз реакцияларынын түрлөрү менен таанышасыңар. Ошондой эле гидролиз реакцияларынын теңдемелерин түзүүгө үйрөнөсүңөр. Гидролиз деген сөздүн мазмунун түшүнүп алалы. Гидролиз гректин гидро суу жана лизис ажыроо же ээрүү дегенди түшүндүрөт экен. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер менен айрым туздардын, кээ бир туздардын суу менен ажыроо реакциясын же гидролиз реакциясынын мисалдарын карап өтөбүз. Туздар суу менен аракеттенишкен учурда туздун катиондору кээде суунун молекуласындагы гидроксид иондору менен байланышып, эритмеде суутек иондордун концентрациясын көбөйтөт. Же болбосо кээ бир туздар суунун молекуласы менен аракеттенишкенде туздардын аниондору суутектин катиондору менен байланышып, эритмеде гидроксид иондордун концентрациясын көбөйтөт. Ал эми эритмедеги суутек иондорунун же гидроксид иондорунун концентрациясынын көбөйтүшүн кантип жазабыз? Келген анда колуңарга калем сабыңарды алып, булардын концентрациясын жазганды үйрөнөлүк. Анда көңүл бурсаңар. Эритмеде суутек иондору менен H+ гидроксид иондорунун OH- концентрациясын жазганда дайыма чарчы кашага алып, ичине жазабыз. Мисалы, чарчы кашанын ичинде H+ деп турат. Бул суутек иондорунун концентрациясы. Ал эми экинчиси OH- деп турат. Бул гидроксид иондорунун концентрациясы деген түшүндүрөт. Азыркы мисалда туз сууда эригенде эритмеде H+ же гидроксид иондорунун концентрациясы аз болуп, суутек иондордун концентрациясы көп экен деген көрсөтүлүп турат. Же тагыраак айтсак, H+ суутек иондордун концентрациясы OH-тукуна караганда көбүрөөк экен. Ал эми кээ бир учурларда туздар суу менен аракеттенишип гидролиз реакциясы жүргөндө бул эки иондун тең концентрациясы бирдей болуп калышы мүмкүн. Ал эми кээ бир учурда тескерисинче гидроксид иондордун концентрациясы көп болуп калышы мүмкүн. Мына ушага жараша эритмелер 3 түрдүү чөйрөгө ээ болот. Мисалы, H+ OH- иондордун концентрациясы барабар болсо, эритменин чөйрөсү нейтралдуу чөйрө деп аталат. Бул учурда pH-тын мааниси 7ге барабар болот. pH деген бул суутектик көрсөткүч. Эритмедеги суутектик көрсөткүчтө 7ге барабар болсо, анда суутек иондору H+ OH- иондоруна барабар деген түшүндүрөт экен. Ал эми кээ бир учурда азыр айттык, суутек иондорунун концентрациясы көбүрөөк болуп калат деп. Бул учурда эритменин чөйрөсү кычкыл болот. Эсиңерде болсун, дагы бир жолу айталайын. Эгерде эритмеде H+ же суутектин катиондору көбүрөөк болсо, анда эритменин чөйрөсү кычкыл болот. Бул учурда pH-тын мааниси 7ден кичинерээк сандар болот. 1, 2, 3, 4, 5, 6 болушу мүмкүн. Ал эми тескерисинче шелочтуу чөйрөдө OH- же гидроксид иондорунун концентрациясы көбүрөөк болот. Бул учурда pH-тын мааниси 7ден чоң сандар, тагыраак айтсак 8ден 14ке чейин барабар болушу мүмкүн. Эмне үчүн pH-тын мааниси 7ден чоң, 7ден кичине жана 7ге барабар экендиги жөнүндө силер менен өткөн сабактарда суутектик көрсөткүч темасында терең карап өткөнбүз. Азыр алардын мисалдарын кичине болсо да эсибизге салып алалы. Көңүл бурсаңар. Суутектик көрсөткүч pH менен белгиленет дедик. Анын сандык мааниси 0дон 14ке чейин барабар болот. Көңүл бургула сандарга 0дон 14ке чейин барабар болот. Эгерде pH-тын мааниси 0дон 7ге чейин барабар болгон учурун карай турган болсок, анда суутек иондорунун жана же H+ иондорунун концентрациясы кандай болот? Албетте бул учурда
10'dun 0'üncü derecesinden başlayıp 10'dun minus 6'ncı derecesine çeyin H plus yondoru akırındık menen azayat. Alemi OH minus C gidroksit yondorun konsentrasyasını karay turgan bolsok al sandık manisi 10'dun minus 14'üncü derecesinden 10'dun minus 9'üncü derecesine çeyin akırındık menen köbeyip çatat. Бирок бул эки санды салыштырып көргүлөчү. Эртмеде pH'тин мааниси 0'дан 7'ге чейинки маанисинде кайсыл иондун концентрациясы көп экен? Албетте, H+ суутек иондорунун концентрациясы 10'дун 0'үнчү даражасынан 10'дун минус 6'нчы даражасына чейин деген сандар булар көбүрөөк экендигин далилдейт. Ал эми OH- 10'дун минус 14'үнчү даражасынан 10'dun minus 9'üncü derecesine çeyin al salıştırmalı sutek aranda azırağ eken. Noşonduktan bu uçurda eritmenin çöyresi kıçkıl çöyrege ee bolot. pH'tin manisi 7'den kichine sandar bolot. Sizler görüp turganday pH 0, pH 1, 2, 3, 4, 5, 6'a çeyingisi 7'den kichine sandar bolot dağı. Bu uçurda sutek yonların konsentrasyası köp bolot. Aleme pH'tin manisin azır 7'den 14'kö çeyinkisin karap körölü. Anda sizler görüp turganday pH'tin manisi 7'den 14'kö çeyinki manisinde karasak sutek menen gidroksit yondorun konsentrasyası tömöndögüdöй özgörөт. Muna sizler görüp turasıñar. Gidroksit yondorun konsentrasyası 10'nun minus 6'ncı derecesinden 0'üncü derecesine çeyin jogorulayt eken. Je bolbosa sutek yondorun konsentrasyası 10'dun minus 9'ncı derecesinden 14'ncı derecesine çeyin azayat eken. Naşonduktan eritmenin çöyresi şeloçtuu çöyre olot. Anda tüsün men azır kızıl tüstün orduna gök tüs menen belgilep jatam. Gördüñörbü? Bul sandardı salıştıruu menen çöyrönü elestetip alsaŋar bolot. Bul uçurda pH'tin manisi 7'den çoŋ sandar. Tağıraq aytsak pH 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 köçeyin bara var. Oşonduktan, bu uçurda pH'tin manisi 7'den çoğun bolotken şeloçtu çöyredi. Mın azır siler menen, joğoruda eritmenin çöyresi kıçkıl, şeloçtu, jana nitraldu çöyregü iyi bolotırgandığın bildik. Anın sandık manileri kanday özgörü tırgandığın jazıp alsak gerek. Alemi bul eritmelerin çöyresini dalildey tırgan indikatorlar gerek bolot. Индикаторлар кайсылар? Алар түстөрүн кандай түскө өзгөртөт мындай чөйрөдө? Бул суроолорго силер менен өткөн сабакта тажрыйбаларда байкоо жүргүзгөнбүз. Келгиле анда айрым индикатордун мисалдарын дагы бир жолу карап көрөлү. Көңүл бурсаңар, мектеп лабораториясында колдонулган индикаторлор метил кызыл сары, метил оранж деп аталат. Же лакмус эритмеси түстөрүн эсиңерге сактап алгыла. Жана фенолфталин түссүз эритмеси колдонулат. Мына ушул 3 индикаторду азыр силер менен кислотанын же кычкыл чөйрөдө өңүн кандай өзгөртө тургандыгын эстеп алалы. Силер эстеп көргүлө. Кислотага эгерде метил кызыл сарыны тамчылатсак, анда өңү кандай түскө өзгөрчүлө? Албетте, бул кычкыл чөйрөдө кислотанын чөйрөсүндө кызыл түскө өзгөрөт дегенбиз. Алеми лакмус кислотанын кычкыл чөйрөсүндө кызыл түскө өзгөртөт дегенбиз. Алеми фенолфталин кычкыл чөйрөдө түсүн өзгөртпөйт. Азыр болсо негиздердин мисалдарын же шелочтуу чөйрөнүн карап көрөлү. Метил кызыл сары шелочтуу чөйрөдө кандай түскө өзгөртөт өңүн? Албетте, сары түскө өзгөртөт. Алеми лакмус болсо көк түскө өзгөртөт. Фенолфталин болсо малинанын түзүндөй түскө өзгөртөт экен. Бул сүрөттөрдүн мисалдарын эсиңерге сактап жазып алсаңар болот. Эгерде дептериңерде бар болсо, анда бул мисалдарды ачып даярдап койсоңор болот. Азыр сабактын жүрүшүндө мына ушул индикаторлордун жардам менен чөйрөнү аныктаганды үйрөнөбүз. Кана балдар, азыр силер менен кислоталардын негиздердин эритмесинде чөйрөлөрдү кайсыл индикаторлор менен аныктаганды кайталап өттүк. Ал эми туздар сууда эригенде, анда суутек иондору менен гидроксид иондорунун концентрациясы өзгөрсө, албетте, бул индикаторлордун түсүн дагы ушундай эле өзгөртө алат.
Келгенде бул суроолорго жооп алуу үчүн азыр мен силерге төмөндөгү суроону сунуштайын. Буга ойлонуу менен өзүңөр жыйынтык чыгарганга үйрөнсөңөр. Анда биринчи суроонун мазмунун түшүнүп алалы. Көңүл бурсаңар. Кайсы идиштеги эритменин чөйрөсү нейтралдуу? Азыр эле силер менен 3 чөйрө менен тааныштык. Кычкыл, щелочтуу жана нейтралдуу деп. Силердин максатыңар нейтралдуу чөйрөнү аныкташыңар керек. Анда көңүл буралы. Биринчи А идишинде калийдин хлориди, Б идишинде алюминийдин хлориди, В идишинде натрийдин карбонаты берилди. Анда жоопторду сунуштайын. Биринчи гана эритмеси же А эритмесинде гана нейтралдуу, Б эритмесинде гана нейтралдуу, В эритмесинде гана нейтралдуу, же болбосо А, Б, В үчөөндө тең нейтралдуу. Кана балдар, бул суроого жооп берүү үчүн азыр силер менен тажрыйбаларга байкоо жүргүзөлү. Мына ушул 3 заттын мисалын алып, лакмус эритмеси менен болгон тажрыйбасын жүргүзүп көрөлү. Лакмус эритмесинин түзүн силер дептериңерден карап эсиңерге сактап алгыла. Тажрыйба учурунда кайсынысы нейтралдуу чөйрөнү көрсөтө тургандыгын жыйынтык чыгарганга аракет кылсаңар. Келгиле анда тажрыйбага көңүл бурабыз. Тажрыйба үчүн лакмустун эритмеси, калийдин хлориди, алюминийдин хлориди жана натрийдин карбонаты берилди. Азыр лакмус эритмесин индикаторду алып, 3 пробиркага бирдей өлчөмдө кылып куюп алалык. Даярдап алган лакмус эритмесинин түсүн көрүп койгула, кандай түстө экендигин. Ал эми бул туздарды ирет менен салганда кандай түскө өзгөрөт? Силер түстөрүн байкап жазып отургула дагы өз алдыңарча жыйынтык чыгара берсеңер болот. Кайсынысы кычкыл, щелочтуу жана нейтралдуу? Биринчи идишке, пробиркага калийдин хлоридин салдык. Чайкап көрдүк. Түсү өзгөрдүбү? Экинчи идишти алалы. Ага алюминийдин хлоридин бир аз кезекчесин алып, индикаторго салып аралаштырып көрөбүз. Силер азыр көрүп тургандай тузду салдык, түсү өзгөрүп жаткандыгын көрүп турасыңар, кызыл түскө өттү. Андан кийин ушундай эле иретте кийинки пробиркага натрийдин карбонатынын тузун салып көрөлү. Бир аз өлчөмдү алып лакмус эритмесине салдык. Эритменин түсү өзгөрдүбү байкоо жүргүзгүлө. Биринчи эритме менен акыркы эритмени салыштырып көрсөңөр болот. Лакмус эритмесинин өзүнүн түсү кандай экендигин мен жогоруда айттым. Азыр силер көрүп турасыңар, бул жакындатылган сүрөттөн дагы байкоо жүргүзсөңөр болот. Мына азыр силер тажрыйбадан көрдүңөр, анда эмесе бул тажрыйбага таянып силер менен жыйынтык чыгаралык. Көңүл бурсаңар. Азыркы тажрыйбаны мен мисалдардын жардамы менен дагы жолу кайталап эсиңерге салып берейин. Силер туура жоопту тандаганга аракет кылгыла. Кайсы идиштеги эритменин чөйрөсү нейтралдуу? Албетте, биринчи идиште А идишинде калийдин хлориди салынган, ал эритмеде лакмус түсүн өзгөрткөн жок. Кийинки эритме Б лакмустун эритмесин куйганда бул жерде кызыл түскө өттү. Бул алюминийдин хлориди болчу. Ал эми В идишинде лакмустун эритмеси көк түскө өттү. Бул натрийдин карбонаты болчу. Демек Б жана В мисалында түстөр өзгөрдү, А мисалында өзгөргөн жок. Демек туура жооп А-сы, анткени нейтралдуу чөйрө болгондуктан бул жерде өзгөргөн жок. Эмне үчүн? Келгиле анда жооптун тууралыгын далилдегенге аракет кылалык. Көңүл бурсаңар, бул туздар кайсы кислотадан жана кайсы негизден алынды экен? Көңүл бөлөлү. Калийдин хлориди күчтүү кислотадан H хлор жана күчтүү негизден калий-OH мына ушул экөөнүн ортосунан алынган туз. Демек экөө тең күчтүү кислота күчтүү негиз экен. Кийинки мисалды карайлы. Алюминийдин хлориди. Бул кайсы кислота кайсы негизден алынды экен? Көңүл буралы. Күчтүү кислотадан алыныптыр H хлор жана начар негиз бул алюминийдин гидроксиди. Салыштырып жаткасыңарбы? Кийинки мисалды карайлы. Натрийдин карбонаты. Натрийдин карбонаты бул начар кислотадан алыныптыр. H2CO3 көмүр кислотасы жана күчтүү негиз натрий OH. Мынан да жыйынтык чыгарсак болот экен. Биринчи мисалда
күчтүү кислота, күчтүү негиз болгондо гидролиз реакциясы жүрбөйт. Башкача айтканда бул учурда эртменин чөйрөсү өзгөргөн жок. Лакмустун түсү өзүнүн өңүндө эле калды. Ал эми күчтүү кислота начар негиз, начар негиз күчтүү кислота болгондо эртменин чөйрөсү өзгөрдү. Мына ушуга таянып силер менен төмөндөгүдөй жыйынтык чыгарсак болот. Демек, туздар төмөндөгүдөй классификацияланат экен. Күчтүү кислота күчтүү негизден алынган туздар. Жана күчтүү кислота начар негиздерден алынган туздар. Ошондой эле начар кислота күчтүү негиздерден алынган туздар жана начар кислота жана начар негиздерден алынган туздар. Бул туздардын мисалдарын силер окуу китебиңерден жазып кайталасаңар болот. Эң негизгиси силер ушундай 4 тип бар экендигин билгиле. Ал эми бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер менен күчтүү кислота күчтүү негиздин мисалы катарында калийдин хлориди жана күчтүү кислота начар негиздин мисалы катарында алюминийдин хлориди жана начар кислота жана күчтүү негиздин мисалы катарында натрийдин карбонаты менен болгон тажрыйбаларга байкоо жүргүздүк. Кана балдар, азыр силер менен жогоруда тажрыйбанын жыйынтыгы менен туздардын классификациясын кантип бөлүүгө боло тургандыгын билип алдык. Анда эмесе мындан аркы сабактын жүрүшүндө силер менен эмне үчүн эртменин чөйрөсү кычкыл жана шылыштуу чөйрөгө ээ болот, анын себебин теңдемелердин мисалдарын жазып далилдейли. Көңүл бурсаңар. Биринчи мисалга көңүл буралы. Эртмеге лакмустун эртмесин куйганда көк түскө өтсө, эртменин чөйрөсү шылыштуу болот деп айттык. Мисал катарында азыркы тажрыйбада натрийдин карбонатынын мисалын карап көрдүк. Бул учурда эртмеде натрийдин карбонаты деген туз, натрийдин гидроксиди жана көмүр кислотасынан алынгандыгын карап өттүк. Бул жерде натрийдин гидроксиди күчтүү негиз, ал эми көмүр кислотасы начар кислота деп жыйынтык чыгардык. Себеби ал туруксуз суу жана көмүр кычкыл газына ажырап кетет. Эгерде гидролиз реакциясын жаза турган болсок, анда ойлонолук. Натрийдин карбонаты иондорго ажырайт. 1 моль натрийдин карбонаты 2 моль натрийдин катионуна жана 1 моль карбонат анионуна ажырай тургандыгын силер менен өткөн сабакта жазган үйрөнгөнбүз. Диссоциациясын. Ал эми суунукун билебиз. Ал 1 моль сутеке жана 1 моль гидроксид анионуна ажырайт. Анда эртмеден силер көрүп тургандай начар кислота H2CO3 көмүр кислотасы. Анда бул учурда гидролиздин учурунда CO2 2 минус деген карбонат аниону бул начар кислотанын калдыгы. Ал суунун молекуласындагы бир суутекти катионун тартып алып, гидрокарбонат ионун пайда кылат. Бул иондор байланышып, начар электролиттин молекулаларын пайда кылууга жөндөмдүү болот. Ал эми суунун молекуласындагы гидроксид иону эртмеде бошойт. Ошентип OH иондорунун концентрациясы көбөйөт дагы. Натыйжада анда молекулалык теңдемесин жазганда натрийдин карбонаты суу менен реакцияга кирип же гидролиз реакциясы жүрүп натрийдин гидрокарбонатын пайда кылуу менен эртменин чөйрөсүн шылыштуу кылып көрсөтөт экен. Анда OH иондорунун концентрациясы же гидроксид иондорунун концентрациясы суутектикинен көп болсо чоң белгисин коюп жазабыз. PH-тын мааниси 7'den чоң болот. Ал эми бул реакциянын теңдемесин толук молекулалык, толук иондук жана кыскартылган иондук теңдеме түрүндө жазып көрөлү. Аны силер жазганды билесиңер, ион алмашуу реакцияларында үйрөнгөнбүз. Биринчи толук молекулалык теңдемесин TMT деп кыскартып алалы. Азыр эле молекулалык теңдемесин жогоруда сунуштадым, аны силер билесиңер. Ал эми ионго ажыратканына көңүл бурсаңар, бул жерде суудан башкасы баардык иондорго ажырайт. Мына силер көрүп турасыңар, натрийдин карбонаты, гидрокарбонаты жана натрийдин гидроксидтери иондорго ажырады. Суу гана ажыраган жок. Анда кыскартылган иондук теңдемесин түзүүдө силер көңүл бурушуңар керек. Начар кислотанын калдыгы карбонат иону суунун молекуласы менен аракеттенишкенде бир суутектин катионун тартып алып гидрокарбонатты пайда кылды. Ал эми OH иону эртмеде бош экендигин көрүп турасыңар. Анда кыскартсак 2 моль натрийдин катиону менен реакциядан кийинки 2 моль натрийдин катионун кыскартабыз дагы кыскартылган иондук теңдемесин түзөбүз. Аны КЭТ деп жазып кыскартып белгилеп койдум. Анда CO3 2 минус плюс H2O карама каршы белгисин коесуңар. Диссоциациядан кийин кайталануучу процесс гидрокарбонат пайда болуп эртмеде OH иондору эркин түрүндө жүрөт. Мына ошондеп PH-тын мааниси 7'den жогору болот. Анткени эртменин чөйрөсү шылыштуу чөйрөнү көрсөтүп жатат.
Şundayla giyin kimse aldı karaylı. Hazırlaşılır tajırbadan gördüğünüz. Lakmustu ertmege tamçılatsa kızıl tüskü ötüsü, anda kıçkıl çörüge edip aittik. Misal qatarında alüminiydin klaretinin tajırbasını gördüğünüz. Sebebi alüminiydin klareti, alüminiydin gidroksitine, jana tuz kislatasına payda olgun tuz ekendiğin görüp durasınlar. Alüminiydin klareti mınavuşul iki zattan alıngan. Bu yerde alüminiydin gidroksitin naçar negiz. Alemi tuz kislatası, güçtü kislata. Anda bu yerde gidroliz reaksiyası jürüyüp, birok kanday jürüyüp, gönül burğula. Alüminiydin klareti, alüminiydin kationuna, jana xlordun anionuna ajırayt. 1 mol alüminiydin klareti, 1 mol alüminiydin kationuna, jana 3 mol xlordun anionuna ajırayt. A su bolso bilesiñer, sutek jana gidroksit iondoruna ajırayt. Anda gidroliz reaksiyasının teñnemesini tüskendö, силер gönül burğula. Alümini 3 plus alüminiydin kationu, suunun 1 gidroksit ionun tartıp alat dagı alümini OH 2 plus bolup kaldı. Reaksiyaga çeyin alümini 3 plus bolçu, azır alümini 2 plus bolup kaldı. Sebebi 1 ters iondu OH minustu tartıp aldı. Ошентип эртмеде H plus иондор пайда болду. H plus иондор болсо анда кычкыл чөйрөгөй болот. Анда бул иондор байланышып начар электролиттин молекулаларын пайда кылат. Анын молекулалык теңдемесин жазганда алюмий хлор 3 плюс H2O деп жазабыз дагы. Стрелкадан кийин алюмий OH 2 деп жаздык. Анткени зарядын көрүп турасыңар. Ал эми бир зарядын ордуна хлордун иону келип байланышты. Натыйжада H хлор бөлүнүп чыкты. Демек эртмеде суутек иондордун концентрациясы көп болот. Ошондуктан H плюстугун көп деп жаздык азыр концентрациясын. Анда pH'тин мааниси албетте 7'ден аз сандар болот. Келгиле анда бул реакциянын теңдемесин толук молекулалык, толук иондук жана кыскартылган иондук теңдемелердин түзөлү. Көңүл бурсаңар, молекулалык теңдемесин азыр эле жазып үйрөндүк. Силер азыр кыскартылган иондук теңдемесине көңүл бургула. Албетте бул жерде суудан башкасынын баардыгы тең иондорго ажырайт. Иондорго ажыратканды билесиңер. Бул жерде эң негизгиси көңүл бургула. Алюминийдин катиону суунун молекуласындагы бир гидроксид иону менен байланышып, алюминий OH2+ пайда кылды. Начар электролиттин молекуласынын пайда болууга мына жөндөмдүү экенин көрүп турасыңар. Анда кыскарталы 3 мол хлордун аниондору кыскарып кетти. Бул жерде эртмеде суутек иондору пайда болду. H+. Ошондуктан эртменин чөйрөсү кычкыл болот. Анда кыскартылган иондук теңдемесин жазганда, кыскартылгандан калгандарын көчүрүп жазсаңар, мына H+ деп акыркысы менен бүтүп жатат. Анда pH'тин мааниси бул жерде 7'ден кичине сандар болот. Кычкыл чөйрөнү көрсөтөт экен. Келгиле анда бүгүнкү сабактын жүрүшүндө эмнелерди үйрөндүк? Бир аз кайталап алалы. Силер менен гидролиз реакциясы менен тааныштык. Гидролиз реакциясы негизги 2 жолун үйрөндүк. Катиондор боюнча гидролиз. Бул учурда катиондор, мисалы алюминий 3 плюс, ферм 3 плюс же 2 плюс, NH4 плюс деген сыяктуу бул катиондор туздарын суу менен реакцияга кирсе турган болсок, же болбосо гидролиз дей турган болсок, анда катиондор гана катышат экен гидролизге. Бул учурда эртмеде суутек иондор пайда болот экен. Эртменин чөйрөсү кычкыл болот деп айттык. Ал эми аниондор боюнча гидролиз жүргөн учурда, мисалы, көңүл бургула, CO3 2-S2- жана SO3 2- деген сыяктуу аниондор боюнча гидролиз жүргөндө, бул туздар суу менен реакцияга киргенде аниондор гана катышат экен дагы, тескерисинче эртмеде OH- иондор пайда болот дагы, эртменин чөйрөсү щелочтуу болуп калат экен. Мына балдар, силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө гидролиз реакциясынын кычкыл, щелочтуу чөйрөсүнүн мисалдарын гана карап көрдүк. Ал эми кийинки сабакта нейтралдуу чөйрөлөр жөнүндө дагы кененирээк токтолмокчубуз. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолушканга чейин саламатта болгула.